Биз Турциядан Кыргызстанга бүлдүркөн тергени келдик. Ооба, достор, кыздарым ушинтип кичинекей чакаларын көтөрүп алышты. Тайкемдин машинасына отуруп алып, биз деген бүлдүркөн тергени жөнөдүк. Турцияда бүлдүркөн, малина деген нерсе анча өнүккөн эмес, ошондуктан чын жүрөгүбүз менен биз дагы кеттик. Бүлдүркөн терип, бир кезде кызымды карасам, аябай балчылдатып жеп аткан экен. Кызым аябай жактырган экен. Турцияда ушундай бүлдүркөн менен малиналардын баасы кымбатыраак болсо керек, анткени башка мамлекеттен алып келип сатышат. Анан күн ысыкта баягы почта менен жөнөткөндө дагы өтө мындай эрип калат. Тайкем дагы ушинтип кээде мобилографың болуп берейин деп видеого тартып берип калып жатты. Ушинтип күнүбүздү өтө сонун өткөрдүк жана дагы бүлдүркөндөрдөн өтө көп терип алдык.